Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Аида Салянова Өмүрбек Текебаевдин кылмыш иши кайра каралышы керек деген соолуна жооп берди. Салянова Текебаевдин кылмыш иши сөзсүз кайрадан каралышы керектигине токтолду. Саясий буйрутманы берүү жана аткаруу процесси бүтүндөй элдин алдында эч тартынбастан көз көрүнө, колуңардан эмне келет деген таризде болуп жатты. Акыйкат чечимди жалпы эл күтөт. Текебаевдин иши каралса, анда жүздөгөн адилетсиз иштердин кайра каралышына чоң үмүт пайда болот. Бул ишти кайра карап, мыйзамдуу чечим чыгаруу бардык сотторго, прокурорлорго чоң эскертүү болот, деди Салянова.